Кадырман калың журт, биз Тоо булбулу Токтогул атабыздын шаарчасы Токтогул жергесиндебиз. Ак таңдай телекөрсөтүү сиздердин назарыңыздарда. Кыргыз жергебизде эчен деген элдик өнөрдү аркалаган таланттарыбыз абдан көп. Айрыкча Токтогул жергесинде таланттардын мекени. Бүгүн дастанчылыкты, ырчылык, төкмөлүктү өзгөчө баалап, аны өнөр тутуп, өз элине арзуу кылып ырларын төгүп келген Улукбек Кулжачаровдун чыгармачыл кече концертине келип отурабыз. Буюрса, ак таңдайдан сиздер Улукбектин аткаруусундагы айтыштарга, терме санат мыкты чыгармаларга жана анын өзүнүн өнөктөш шакирттери, достору, чыгармачыл инсандардын аткаруусундагы мыкты чыгармаларга буюрса күбөдөр болобуз. Анда биз баарыбыз биргеликте кыргыз эл артисти, залкар обончу, маркум Асангалы Керимбаевдин ысымы коюлган Токтогул райондук маданият үйүнө сиздер менен бирге сапар тарталы. Үргөнүч деген суу экен, үстүгө буу экен, уккан жанга чуу экен. Болжолу жок чоң Үргөнүч, боп-боздолуп алыптыр, болбой кирип калыптыр, кыпкызыл болуп алыптыр, кыйын кирип калыптыр. Агызып ташты күркүрөп, чоңсунун жайы көргөндө, чоронун бою дүркүрөп, ак чалма болуп айлап, жанына келген пендеси ошондо жакасын гана кармап кудайлап эт жайнай түшүп, төгүлүп, үстү көбүк кир болуп, капчыгай менен бир болуп, агыны каттуу шарагып, үстүнөн үйөр карагып, имерилип оң агып, илимден канча чоң агып, тегердени оң агып, теңизден канча чоң агып, тегирмендей кара таш тегерденип калдыртап, үстүндөгү көбүгү от жаккандай жалбыртап жаткан экен. Үргөнүч өзүнөн өзү сүйлөнүп, аркы четин карасаң, Ысык көлдөй көлкүлдөп, берки четин карасаң, ошо баш айлантып мелмилдеп ой. Кечээ кандуу кыргын башталып, андын жыты баш жарып, кары дебей, жаш дебей калбай түгөл аттанып, 6 жашар бала бар ат жалын тартып мингенден, 60 ашкан кары бар араң басып жүргөндөн, антпегенде не табат аманат жалган дүйнөңдөн? Каркыралуу катыны тул болгончо кыргыздын кече карындагы баласы кул болгончо кыргыздын, көдөндөн агып кан кетсин, көгөндөй учуп жан кетсин. Ошентип баягы кандуу кыргын башталып, кибиреген кыздардын кирпигинде жаш калып, согушканын сологон солтондору дагы бар, бокко курай сай албас борпоңдору дагы бар. Ошондо жесир калган жарлардын түнемине болот деп, жетим калган балдардын. Ого күйгүн эмне болот деп коркконунан коёндой безип жүргөн, андан көп кара жандан ошондо кечип эле жүргөн андан көп. Ошол кезде карасаң, баягы кан Манастын кыргага, кан Манастын сыргага, кара болос кыргага айтып турган сөзү бу: ажалын өзүң жалдантап, ажыдардын көзү бу, кара жанды пайдасат, күмө турган мен эмес, качып жүрүп түгөнгөр атанын гүлү дүнүйө, өлө турган мен эмес, качанаң өлөт мындайда, чапанаң өлөт мындайда, кара жанды пайдасыз көмө турган мен эмес, уйтүгүндөй кытайга урпакка намыс калтырып, ого күйгөнө турган мен эмес. Ошол кезде карасаң, баягы жапка көздөн жашалап, жарым сөздөн чакалып, кайдын гана Коңурбай ошондо кыйгач эле көзгө жашалып: «Шыпшайдар, шыпшайдарга келеме, айланайын, шыпшайдар, айтканым менин укшайдар, ушул турган не сырга көп сындырды белемде, көп өлтүрдүң керимде, эң айласын эрте таппасаң, андан баарыңарды бул жерде бакыл кылат эр сырга, канжар колун качырып, катын кылат бул сырга, көп сындырды белимди, көп өлтүрдүң элимдин айласын эрте таппасаң, андан уйтүгүндөй кытайдын ушу кырып кетпесин», — деп. Эй, ошон шыпшайдар ирди башын жаланып, эки жагын каранып, жерди карап ойлонуп, жерге көзү тепчилет, көктү карап ойлонуп, көккө көзү тепчилет: «Бул арамдын айласын черкин бул дүйнөдө ким билет?» Муну ошондо эр сырга экегенден эр саяп, экөөнү катар тең саяп, калайманды катыра кылып жүрөт эр сыргак, каалагандай калмакта кырып жүрөт эр сыргак, жеткен жеринен эр саяп, жетөөнү катар тең сайып, калайманды катыра кылып жүрөт эр сыргак, чатыраштай душмандын чагылгандай ортосуна ошондо жарып эле жүрөт эр сыргак чиркин. Көл дайра болуп ташыган, көргөндүн көөнү ачылган, жамгырдай көнөк ыр төгөп келсин төкмө акындар. Алдыңыздарга чакырып коюуга уруксат этиңиздер Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, Ак таңдайдын негиздөөчүсү Абдывали Акимбеков жана шакирти Болсунбек Акматов. Кол чабууларын коштосундар, меймандар. Амандык сурайм жалпыңан, Токомдун улуу калкынан. Оболу колгоң алып комузду, тез суйкайган Сулайман тоонун этеге. Манас бабам баш болуп байыркылар кечеге. Ош биримден туугандар, оболу саламдың айта кетели. Амансыңарбы барыңар? Торгой тилдүү токомдон төрүнө келдим, туугандар, анда төкпөнүн сөзүн кабылда. Залкарлардын арбайыңы айланып келди шекилде. Азыр эле сахнада Жаңыбай атам баштаган те романдын ырчуулу бабаларым таштаган байыркы Манас бабамдын айтылып өттү дөңгеги элесе. Ал эми эки бирдей карачы, кулундарым, тайларым, алар сүздүрүп келди баягы залкарлардын кемесин. Атайы келдик, туугандар, кадимки Оштун шаарынан, жалгыз эле келбестен, элти жерден топтолгон атайы бир топ келдик жыйылып, атайы келдик бул төргөн, анткени тууганбайдай тулпардын тукуму мына бул жерде сайрап бүгүн берсин деп. Мен эрбейген бала чагымдан атам Буркан баш болуп. Тууганбай менен кадимки кашыралы устаттар, алар берди батасын. Ошондой залкарлардан бата алган артымда келген балдарым, калың журтум жашасын. Атайы келдим бу жерге, канаң ата, келиңиз. Чоң тойду бүгүн кыламын, чогуу баштап бериңиз. Атайын алыстан абам, келиңиз, ак тойду баштап бериңиз деп атай улугум бизди чакырды. Чакырганын карачы, зал толтуран элим бар, эл кырдай турган карачы, калың журтум, кебим бар. Жалгыз келбей жаныма Болсунбектей баламды ээрчитип келдим, туугандар. Ылайым Кудай кошсун, ар жагын жамыратып төгүлсүн бүгүн жамгырдай болуп балдарым. Эй, өмүрдү берсин Кудайым, аны колдосун Кудай ар жагын. Мен болсоң эл ырчысың эстебес Тууганбай Замир баш болуп, кечеги Барпакындын шакирти Тайырбектей акындын алып калдым той батасын. Эрбейген бала чагымда, ал эсимде турат дагында. Бу жерде кыргызга кеткен дайына болбосом, канчалаган карачы түзөткөн элдик кайылды. Осмонов Бегмамат агам башкарчу, ошондо келип ырдагам. Андан азыр чыккан сахнага балдардай жапжаш бала элем. Андан бери карата агылып суулар кетиптир. Мына кечеги боз балдар менен аксакал, кечеги көргөн карачы, бул балдардын атасы бүгүн 60ка жетиптир. Эми көпкө созуп койбоюн, балам, өзүңдү делең ойлоюн. Атасыздан, апасыз тапкан балдарым, элим ушулар. Буйруса, бүтүндөй кыргыз жерине ырдай турган учур бар. Кана, балам, комузду колуңа алгын, таңшыгын, бирге курдаш өсүп жүрөсүң. Анда эмесе кезекте өзүңө, балам, берейин. Бул учурда карачы, кош казанды биритти элине кайнаткан балам турбайбы, канчалаган сөздөрдү жайнаткан балам турбайбы. Анда эмесе карачы, атайы келген баламдын, туугандар, кезегине берейин, андан ак сөзүнү тыңдайлы. Анда мен удургу айтам термемдин обунан, улукту сүйгөн эл келди. Бүгүн сабалап айтам термемдин о, карачы, санатты сүйгөн эл келди. Улуктум күйөрмандарга учурашайын мен эми. Керемет кетмен төбөнүн чогулган экен эл журту. Ой, улуктун концерти болот деп алыстан жакын, карачы, ага тууган эл келди. Алакан оголду чапсаңар, анда мен узартып ырдайм термемди. Öyle. Ойлоп көрсөм, бул күнүң о тетигиң аскасың асман тиреген. Мал жаны көкшер ширеген. Айтуду чоң сайдын ошол башында мына чоргоочунун өзүнөн өсүп келген балаңар эскиден калган кеп сөздү көкүрөгүнөн унутпай сактап келген балаңар Курманбек Жанышбаевичтин ырдаса жадабай угат эл журту. Бүгүн жакшылап аны той караңар. Арубактан эл журтумо ынтымакаң ушинтип чогулуп турсун той араңар. Эми Тууганбай атам ким эле? Мына аукем айтып кеткендей, ал алптардын ошолдой бир эле. Кайран акын атамдой ким эле, залкарлардын бири эле. Мына ошонун учун улаган уулуктай болгондой балаңар бүгүн тушоо кесүү концертин баштап турган убага баарыңарды карачы, эскиден алган өнөрдү эсинен такыр түшүрбөй жаттап турган убага. Ошондуктан, туугандар, ойлоп көрсөм, күндө улуктай болгон балаңды коштоп, колдоп туралы. Анткени ойлоп олтурсак, мына Чоң Алайдын жеринен, болбосо Ош, Жалал Абад өзүнөн балдарды жаңгаң ээрчиткен агайым келген убагы. Абукеңдин ээрчип, биз дагы далай жерге барганбыз, эскиден калган өнөрдү эсибизге дой салганбыз. Ушул эскилер айткан кеп сөздү биз жаттап даңаны дой алганбыз. Эми абукем бүгүн айткандай, о кыскарталы кичине улукту коштоп, бул жактан артисттер келди дой. Чынында алар күтүп жаткан убагың, аларга кезек берели, тажата бербей эл журттун ушуну менен болот. Алакан, о, колду чапсаңар, мына концертти баштап берели. Алакан турат чабылып, Алладан тилеп кетемин, улугум алыска кетсин до таанылып. Тууганбайдын карачы туурунан чыкканы бүтүндөй, мына карачың, эл журт кебин укканы, манасчылардын мекени. Буйруса, мунун акындыгын калкынан азыр айтып той кетели. Санат менен дастанды бу тулку бою бүтүндөй төрт тарабы төп келген. Буйруса, жорго болот улугум, буларды калкка жайыптың өтөлү. Эмиң эмне дейм болсунум, кут болсун, бүгүн бу жерде улугумдун майрамы. Атайы келдик карачы, бу жерден акындарың баш болуп, кашыбыздан кол турат. Эл башкарган бу жерде акимибиз каш болуп, маданият жагында жакшыларың кол турат. Аксакалдар баш болуп, туугандар келди сүйүнүп, калың журтка бу жерде ыраазычылык айткан айтарым. Мына кулунумду карачы, баарын топтоп келдиң сүйүнүп. Буйруса, алдында далай ашуу бар, айланайын улугум, ошолордун белесин дагы да далай ашып өт. Таңдайыңда кудайым таалайлуу өнөр бериптир, ошонун элге чачып өт. Кумтөрдүн ошол кениндей тулку боюң бүт алтын, ошол өнөрдүн элге чачып өт. Анан дагы, буйруса, азыр тушооңду кесүүгө калайык калк эл келип, Токтогулдун өрөөнү төрүңдө турат термелип. Буйруса, жакшылык берсин кудайым. Эй, карасаңар, бу жерде сүрөтүнөн, туугандарым, макалдуусу да бул балам, анан шакирттердин ичинен сакалдуусу да бул балам, молдосу да бул балам, жоргосу да бул балам. Эң негизгиси, бу жерде Алла берсин ар жагын, Алла берсин жардамын. Андан алаканды чапкыла, туугандар, баштадык балам майрамын. Айтулуу Токтогул атабыздын санаатынан баштайлы. Аргымакты жаман деп, абуданды кайдан табасың? Агайынды жаман деп, көптү кайдан табасың? Ак саманды жаман деп, чөптү кайдан табасың? Аз дүйнөнү жаман деп, көптү кайдан табасың? Жарма чайды жаман деп, этти кайдан табасың? Акындардын жаман деп, эй, койчу, кепти бир кайдан табасың? Агарган карда көп жүрсөң, көзүң бир күн карыгат. Агайындан чет жүрсөң, көңүлүң бир күн тарылат. Тууганына батпаган душманына жалынат. Болбос жаман арамза, болумсуз ишке малынат. Ханды кудай урар да, калкына жаман кас болот. Байды кудай урар да, дөөлөтүнө мас болот. Кышты кудай урар да, күн жылымдап жаз болот. Эрди кудай урар да, эл үстүндө жаш болот. Ак бараңдын кундагында аталбасаң сунбагын. Эрмин десең, душмандан эки көздү жумбагын. Өтүп кеткен иш үчүн өкүнүп балаң урбагын. Көпкөн жигит көп сүйлө, чечен жигит эп сүйлөйт. Билбестерге жыйында бир сүйлөгө кеп тийбейт. Ким көрүнүп кекенип, ошонукуң өттү дейт. Жөн жүрбөгөн жигиттер көрүнгөндөн тепки жейт. Көз карашың да бузулса, көргөн бир адам көптү дейт. Сүт табакты жибитет, таң айран тамсаң иритет. Пайдасы жок кеп айтып, маңыз сөздү чиритет. Күлө сүйлөп, үйүңө күндө кирген гүл ичет. Эки дүлөй бириксең, бири бирине күлүшөт. Жинди менен жолошпо, суу куйбагын толбоско. Акмак болуп кетесиң, ачууланба болбоско. Суктанбагын сулууга, уят айтпаң улууга. Тамашаң айтсаң билбеске да, тар жерден катуу сындырат. Жамандардын эң адаты жалган бир сөздү чын кылат. Айта албаган сөз үчүн оозуңду бекер ачпагын. Мактаганга март болуп, катыңды чачпагын. Колдон келер иш болсо, коркуп бекер жатпагын. Мурунку жаман ишиңди да кийинки жерде таштагын. Жолдош болбо коркокко, жүк артпагын торпокко. Иш кылдырба чоркокко, күлүк минсең күйлөнүп, эки жагың каранба. Көрөң бир атка коносуң, байкап бир калган адамга. Чоң рахмат, чоң рахмат. Эми улуулардын көчүн улап, улуулардын жолу менен келаткандан кийин улуулардын, залкарлардын ырларынан ырдап өтөлү. Кадимки Осмонкул атабыздын бир жакшы термеси бар, ушуну айтып берейин сиздерге. Калемди канаң алып, эй, жазайын, казалдын кенин ачайын. Ичимдеги өнөрдү козгогум келдиң атайын. Өнөрүм бар болгон соң, эринип неге жатайын? Жарактуу термең ырымды жалпа журтка чачайын. Ырдап бер, тилим аманда, ырчылыкка туугансың. Таабайсам талыбас табына келген буудансың. Жоргону минген азамат жолго кантип салбасын? Жорголугу чын болсо, жоругунан тамбасын. Жаман жоргоң аң экен деп, жаштар бир минсе чамбасын. Жакшың ат болсо мингениң, жарышканда калбасын. Жагалданып жүрсүн деп, жайгышы жем чөп камдасын. Чайың жоктон үйүңө. Жакын киши барбасын, жолоочу барсаң алыстан, атыңдын ууруң албасын. Өлүм чиркин түгөтөт, өзгөчө жандын аргысын. Ырчыны гана жакшы. Көргөзгөн ырына шок тил болот, оозду жакшы көргөзгөн 32 тиш болот, жайды бир жакшы көргөзгөн айнектей ачык түн болот, акчы кашты түрдөгөн ала була сыр болот, баканды жакшы көргөзгөн башында майлуу сүр болот. Токтуну жакшы көргөзгөн кулпурган түрдүү жүн болот, бычакты жакшы көргөзгөн булгары саймакын болот, комуздун үнүн чыгарган бооруна таккан кыл болот, чоң жолду жакшы көргөзгөн карагай каккан зым болот, кулжаны жакшы көргөзгөн комдо бир кара кыр болот. Жагылы турган ак фонарь майдын бир көркү турбайбы, салып ичсең кан шекер чайдын бир көркү турбайбы, желедеги торубе тайдын бир көркү турбайбы, кызыл жашыл шаңдантып кынап тигип кыз кийсе шайдын бир көркү турбайбы. Чоң рахмат, чоң рахмат. Мына Айтулуу Тууганбай атабыз алыста жүрүп, туулган жерин сагынып, азыраак кайрып ырдап черткен бир жакшы туулган жерди сагынуу деген бир жакшы чыгармасы бар. Ушуну аткарып берейин сиздерге. Асманын тиреп түшүрбөй, айлана толор бүтүндөй. Иримден оргуйт булактар ийген энедой сүтүндөй. Көк сымайса чөбүң макмалдай, көк жашын килем жапкандай, белтирейт түзүң өрөөнүң мемиреп уктап жаткандай, торгойлор тилин безене Токтогул болуп актаңдай. Атыр жел жүрсө сабалып, арчалар чытчын таранат. Чабынып бүркөп нөшөрүн чагылган тилин жаланат. Күрөң түз болуп шамшыкал, күн тийсе кардай агырып. Сапардан сага кайрылып, сагыныч күчөп барамын. Жын коюн эстеп жашымда жыңайлак баскандай таманым. Санаалаш тууган эл турмак, сагындым жытың абаңды. Эми дастанчы деп айтып аткандан кийин бул дастан менен терме санаттын ушундай айырмасы бар. Терме санат, насыяттар элдин кандай не элге эмне керек экенин айтат турган болсо, дастан ошол элдин тарыхын айтат. Ошол эле элибизде айтылып жүргөн Курманбек дастанынан үзүндү кылып айтып берейин сиздерге. Курманбектин 40 жигити атасы Тейитбектен Телтор атты суратып турган жери. Ассаламу алейкум, асылдатканыбыз, балаңынан алик алдыңыз, амандашып кетүүгө алдыңа келдик барыбыз, алдыңызда таксырган арызыбыздың айталдык, аттанышкан аз калдың, амандашып кайталдык, жан аябай жалгызыңа жашынан элди кайтарып. Салмакка бүлүк салычуңа каралган 3 ай өттү деп, камы бүтсө калмактар талап кетет элди деп, калмактан калың эл коргоп, ат сураттың Курманбек. Теке жомарт эл турат, атын берсе минем дейт, угут бүгүн ак улпук айдалыман кием дейт, дудак тепкен шуңкардай калмактарга тием дейт, аябаяң атын берсин дейт, атам тейит келсин дейт, калкымдан бир мал алдырбай, калмак бүлүк салдырбай, эл баккан Курманбек, эл иштен эчендин эбин тапкан Курманбек, жон сунуп жол бербей, жоңду чапкан Курманбек. Тулпар чыкты башынан туулганда бир атың, ар кайсы хандан артык жаңы таксыр сенин ыратың, чыгарбагын душманга чырагыңдын аятын, жооп берсең кайталыга душмандын мизин майтарып, эр Курманбек батырганга сизден салам айталык, тел тору атты берсеңиз, жогу минсин кайталык, угулар бекен арыздата берилсе болду тел турат, тел торуң аты берет деп, Курманбек күтүп отурат, келип калса калмактарың чабамын деп кол сунат дегенде, Тейтбек акырая карап, 40 жигитке ачууланып, тел тор атымды бербеймин деп 40 жигитти карай айтып турган жери. Атымды бербейм, 40 жигит аңылдап жүргөн катар ит, кара ниет кан корго кандай акмак ат берет, ата безер немеден атасыңа кантип күн көрөт, пейили караң уулуна бере албаймын атымды, менден жакын асырайт кан төгүшкөн жатымды, менин тилим албастан өзүнчө алсаң атынды, атасы тейит мен болсом айтканыма көнбөсө, арубакта сындырып душманынча көрбөсө, мындай бала курусуна көңүлүм тынбай төлбөсө, арубак тилим алган жок, айтканыма барган жок, атышып жүрүп Курманбек калмактан өлсөң арман жок, тоодой болсун алтыным эй, томуктай берер жардам жок деп 40 жигитти жолго салган экен. Айтышарга теңи жок деп аксыдан чыккан жеңи жок. Ырдаса биздей болуп кыска 3-4 минуталык ырларды ырдаган эмес экен, узак узак ырдаган экен. Эми ошол узак ырдаган ырларынан 7 күн бир түн айткан «Аккан суу» деген бир жакшы чыгармасы бар. Ушундан үзүндү кылып сиздерге айтып берейин. Жер титиреп бүткөндө, көктөн ыйман эй түшкөндө, ай асманда болгондо, көктө жылдыз толгондо, көктө жылдыз жаркырап, дүнүйө динар болгондо, адам атаң менен оозунан чыккан лапети кудайга даана болгондо, суу атасы Сулайман жардан сурап кудайдан суу бергин деп муңайган, кудурети кудайдын кубат берип түбөлүк, ал ошоңорун берген эй бул жайдан. Жан болуп жаңы жаралып, жер жүзүнүң эй таралып, ырыскы тилеп тургандан 18 000 ааламдан оргуп чыккан аккан суу, жер бетине чайпалып толкуп чыккан аккан суу, кара тоонун боорунан жарып чыккан аккан суу, күмүш канат жез куйрук ичинен балык чыккан эй аккан суу. Суусуз. Чөлдө жашап көр, өтөрсүң азабы. Айта берсең түгөнбөйт таккан суунун казаны, көк жылгаяк асканы, тешип чыккан аккан суу, көк торкулу көк жардын эшип чыккан аккан суу, кечен жердин аралап сезип чыккан аккан суу, керектигиң адамга, жансуу менен жансызга, сезип чыккан аккан суу, зоодон сынбай бир жери кулап түшкөн аккан суу, аяк башын үзүлтпөй улап түшкөн аккан суу, өзүн өзү көбөйтүп курап түшкөн аккан суу, ташка тийип чачырап быркыраган аккан суу, далай жерге токтобой шыркыраган аккан суу, кууш жерге келгенде күркүрөгөн аккан суу, үрөйүңдү учуруп үнсүрөгөн аккан суу, жайык жерге барганда жаркыраган аккан суу, ал деңгейи шар жерден аркыраган аккан суу, кулагыңды тундуруп капчыгайды чуу шаркыраган аккан суу, коркок адам сүрүнөн кантейин калтырыгын аккан суу. Ай, аккан суу, аккан суу, аяламдың эй, баккан суу, сыр дайрадан чоң туруп асыр аякка баткан суу, жазда кирдип ташкан суу, тарарыктан ашкан суу, жабыркатпай жайкышы жандын баарын баккан суу, 6 айчалык жол жүрсөң, арасынан үзүлбөй созуласың аккан суу, 60 бөлөк баш жагың аягың келип бир жерден кошуласың аккан суу, жалаң куйсаң идишке сасыбаган аккан суу, керүүдөн кыян кошулсаң, сел болосуң аккан суу, этек жагың буунса, көл болосуң аккан суу, чөлдүү жерге барганда алтын менен күмүшкө ачиркин тең болосуң, эй, аккан суу. 7 күн бир түн айтсам да түгөнбөгөн аккан суу, мөңгү болуп аскадан үнүмдөлгөн аккан суу, ак желкенин жээгине кир койбогон аккан суу, көңүлүңдү калтырба бир койбогон аккан суу, алма жүзүм, алмурут, алча кылат аккан суу, четин шилби карагаяң арча кылат аккан суу, биз билбеген дүйнөдө канча кылат аккан суу, кыртыш байлап бетинен жүн чыкпаган аккан суу, айбанатпың адамбы башын салса торгет деп унчукпаган аккан суу, жаралгандан тегинен тонук болгон аккан суу, тазалыгы жагынан улук болгон аккан суу, кемиргенин ичине алтын канат, жез куйрук балык толгон аккан суу, керегиңе жараган анык болгон аккан суу, жер бетинде мен билдеп дарыя болгон аккан суу, жеңи жок төккөн ыр менен калкыма жарыя болгон, эй, аккан суу. Мына, кадырман телекөрөрмандар, сиздер Токтогул жергесинде, Токтогул шаарында Асанкалы Керимбаевдин ысмын алып жүргөн Токтогул райондук маданият сарайында бүгүн белгилүү жана элибизге белгилүү боло турган таланттуу биздин дастанчы, төкмө ырчы, аткаруучу Улукбек Кулжачаровдун чыгармачыл кечесинде күбөдөр болдуңуздар. Чыгармачыл бийиктиктерди каалайбыз. Ушуну менен биз көрсөтүүнүн соңуна чыгабыз. Дайыма амандыкта жолугушалы, аман туруңуздар.